Корея тууганыбыз келгенине бүгүн экинчи күн болуп атат, туугандар. Буюрса, Бишкекке сапар алабыз. 몰라가지고. Азыр полный компьютерди койдурдук. Машина аласыңарбы? Бир машина алгыла. I like car Mustang. Кутман таң, урматтуу катталуучулар, YouTube көрүүчүлөр. Буюрса, бүгүн бизде 20 число. Корея тууганыбыз келгенине бүгүн экинчи күн болуп атат, туугандар. Бул чыгарылышта сиздер көрөсүздөр. Буюрса, азыр бул жерден завтракты кылып алып, ылдый түшөбүз Бишкекке, офиске түшөбүз. Ал жакта бизге компьютердин дагы бир эки жасай турган иштери бар, ошолорду дагы настройкалап, полный ал жагын бүтүрүп берсе, анан ошол жерден бүгүн катталуучулар, авто сүйүүчүлөр менен жолугушуу учуру болот. Бүгүн саат 10дон баштап чакырып койгонбуз. Буга чейинки видеолорду көргөнсүздөр, буюрса. Так, шейх, кандай салдыңыз? Так, азыр доброе утро деп барайлычы. Мынау үйлөрдүн баалары суткасына 20 000 сом экен, өзүнүн сом менен эле айтайын. Анан люкс, полулюкс деп ушундай бөлүнөт экен. Бирок адам басканы билинет экен, тапырт тупурт, тапырт тупурт деп. Катар кылып. Сонун экен бирок. Экөө айнекте отурат. Кооздукту караңыздар. Азыр эми завтрак кылып чыктык, буюрса, Бишкекке сапар алабыз, Бишкекке жөнөйбүз эми. Бул жерде Супарада жазы кышың эле эме болот экен. Ооба, жазын кышың эле сезон экен, келе бересиздер буюрса. Жакта, чет жактан аябай туристтер көп келет экен. Бул жерде бүт картасын чийип койгон. Панорама дейт. Полный картасы чийип коюптур. Так, эми акырын машинаны жүргүзүп алып. Бизге котормочу эжени тартып коелу. Талханын апасы, апабыз. Үйлөнтүп коеюнбу? А? 네. Катуу кыла берейинби? Ооба. Апам коркпойт го. Ооба. Катуураак кыл дейт го апам. Ооба. Болду, болду дейт. 몰라가지고. Так, азыр Шератонго кайра келдик. Шератонго келдик, азыр коноктордун кичине жумушу бар экен. Ошону бүтүрүп алып, анан офиске барабыз. Ал жактан өзүнүн компьютерди настройкалатып. Бизде мындай кыйынчылык болуп атты эле да. Бир эле компьютердан бир күндө эки үч аукцион болуп атканда, эки жагына кирип ойнойбуз да. Вот ошондо негедир баягындай басканыбызды, бизди басканыбызды эсептебей аткан да. Анан ошол проблеманы негизи чечтирип алсак, өздөрү бул жактан полный компьютердун мээсин ала келиптир, ошону койдуруп, полный настройкалатып алсак, анда уже ошол кыйынчылыктан арылабыз. Буюрса, бир күндө үч төрт аукцион болгон дагы күндөр болот. Ошондо баардыгына подряд бир моментте ойногонго мүмкүнчүлүк болот, а буга чейин ойной албай атканбыз. Дос деген ушундай дос болот. Алла разы болсун. 2 күндө бир келип, ден соолук сурап турат. Алла ыраазы болсун. Азыр полный компьютерди койдурдук. Мынауну Кореядан алып келип коюп берди. Мониторду алдык. Тиякта азыр дагы настройка кылып атат өзү сажаң өзү. Эки компьютер болду эми, буюрса, кыйналбайбыз. Эми сиздерге полный газдан беребиз, келе бересиздер. Азыр кечки эт бере бербей, эми кичине овощ, фрукты берейин деп. Талха шейх кетти, биз дагы кеттик. Шератонго кайра алып келип жаткырдык. Андар буюрса, видеонун уландысы эртең болот. Азыр Талханыкынан келип атабыз. Талханыкынан дагы только овощ, фрукты, жеңил тамак бердик. Эт бере бербегиле деп кайра кайра айтканынан жеңилирээк тамак бердик. Ушундай экен жашоо. Анан жакшы кишилер экен, аябай жакшы кишилер экен. Мунун колунда, мисалы, азыр бир 10-15 кыргыз ушулардын офисинин алдында нан табып, семьясын багып дегендей тирикчилик кылып жүрөт да. Анан биз эми колдон келишинче кыргыздарга болгон ою мындай 360 градуска бурганга колдон келишинче аракет кылып атабыз да. Мындай меймандостугубузду көргөзүп, белек бекчектерди берип, алар деле курук келбептир, Алла ыраазы болсун дейли. Алар деле бизге куру келбей, белек бекчектерин алып келген экен, аларын алдык. Эми иште ушундай. Буюрса, эртең эми дагы биякта балдар келди, видеодо көрдүңүздөр, баары белек бекчегин көтөрүп келди. Ошолор биз дагы кичине бир нерсе уюштуруп коелу деп, ошентип эртең балыкка эметти. Эми эртең обедке чейин эс алса, обедтен кийин балыкка алып барса алар, анан уже кечке. Кечке маал уже узатабыз. Ушундай. Бизге эң негизгиси компьютерду коюп берди, өздөрү менен алып келген компьютерду, процессорду алып келген экен, ошонусун коюп берди. Биз эми буюрса кыйналбайбыз, сиздердин кызматыңыздарда, иншалла. Бүгүн буюрса ключ барасыз да, мен алып келе берейин. Бүгүн буюрса экинчи күн бул видеонун. Бүгүн кореецтерди жөнөтөбүз. Азыр эртең менен саат 10 болду, эртең менен 10 болду. Азыр мен машинени мойкага таштап койдум эле. Мойкадан алып, жана Шератонго барабыз. Шератондон алып, анан посольствого алып барабыз. Посольствого алып баргандан кийин бүгүн кечке маал Кореяда буга чейин эми ушул кореец менен иштешкен өзүнүн биякта тааныштары бар, достору бар, байкелер бар. Ошолор дагы кичине биз дагы чай пай уюштуруп коелу деп, алардын дагы, мындай айтканда, чайын беребиз дагы, бүгүн кечке маал кетет, эми учуп кетет. Good morning деп азыр кайра Шератонго келдик. Так, бияктан алып посолго алып барсак, посольство мынакей, Шератон. Бизде Кыргызстанда менмин деген отельдердин бири под названием Шератон. Булар бүт платный машиналар турат. Мына казак туугандардыкы турат, казак бауырлардыкы. Акунбаева. Мынау кайсы көчө эле? Акунбаеваны жасап атат иш кылып бул корейский посольство. Азыр корейцти буюрса алып келдик. Бияка кирип чыккандан кийин анан дагы буюрса жакшы жакшы жаңылыктар бар. Биз дагы каалайт элек, биздин өлкө дагы мындай, мисалы, корейцтер Кыргызстанга келсе, биз Россияга киргендей билет алып эле учуп келе берет. Анан биз Кореяга кириш үчүн виза тууралашыбыз керек, ал жактан чакыруу кагазы керек. Ушундай бир аз кыйынчылык бар. Себеби биз кечеги биздин бирөө өлүп кетти го, криминальный өлкөдөн эми эле чыгып атабыз. Бир адам таасири бүт мамлекетке тийип турган. Азыр эми криминальный өлкөдөн чыкканыбызга аз эле болду. Азыр эми визалар баардык эле өлкөгө мындай жеңилдей баштады да. Мисалы, биздин деле өлкөдө таптегиз болуп, жолдору чуулдап туруп айдап турса. Алейкум ассалам. Азыр бул жерге өтө өзгөчө машина келип калган. Күмүш аке. 야, 여기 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 여기. 아, 멋쟁이 알아. 2차. 알아. Бияка отурасың, соксиги. Мен ошол жака отурайын, мен муну токтотоюн анда. Акем машинесин обзор кылабыз бир күн буюрса. Бир катар айландырып тартып коеюн. Куба браттын машинеси. Аке, качан бересиң анан? Эмелер байкап туралы. Азыр, братан, братан, ачып койсоң деле болот. Бир дарылдатып басыңчы. Люк насосу. Үстүн ачты. 그러니까 뜨거워. 그 산. Шейк, астыга отуруң, шейк, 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 шейк. Ой. Кетти. 머스탱. Мустанг. 스타, 스타, 스타. Колду көтөрүп койгула. Машина аласыңарбы? Бир жерде машина алгыла. Мынкеш. Ушуну алдык. Stopping, brother, stopping. I like car Mustang. You car Mustang. Салам алейкум, brother. Салам алейкум. You car Mustang in American, in Korea? Korea. In Korea. Oh, mister, mister. Like, like. I like Mustang car. No problem. Let's go, brother. No problem? Okay, brother. You это Макси Чай? Brother, Макси Чай? Шоро, шоро это сила. Шоро. Brother. Шоро это сила. Чыкпайсыңарбы, жигиттер? Так. Мынау эмне, форель эле? Кашка суу форель. Азыр. Кашка суу форель. Өңгүнүн суулары. 어디 어디 받았잖아. 사무실. 그 사람한테. 그 사람한테. 사모님 스타일이? Айтып койсо, кетип отур, баш кийим эмне берген жоксуң деп атпайбы. 아니. О! 진짜 괜찮다. 이거 봄에 입고 이거 겨울에 입고. 우리 집이 필요해. 하라, 우리 집 괜찮아? 정원이 커서 많이 오니까. 저 영화 촬영하면 되겠어요. 영화 촬영. 어디야? 잘 Сону. 누가? размер Thank you, thank you. Мына кечээ чапан кийгизгенде да полный размери менен кийгизипсиз, Кубайка. 아, 너무 좋아. 이거 집에서. Бирок таң калып эле атат. Таң калып эле атат берген нерселерге. Жакшы эми. Жакшы. Бизге болгон ою жакшы жакка эле өзгөрсө болду буюрса. Мен машинаны наркы бетке эле коюп коем го. А. Я бисмиллахиррахманиррахим. Так. Туугандар, дагы бир нерсени айтып коеюнбу? Кореяда ошончо кыргыздар эми ушундай кореецтер менен иштешет. Аны эми баягы түшүнбөгөндөр бар да, комментарий жазып. Анча мынчалар жазыптыр, мусулман эмес адамга неге ассалам алейкум деп салам бересиң, анан пахтанын жумшагынан деп. Мынакей, пахта, көрүп алыңыз, именно ошол тууганыбыз үчүн пахтаны көрдүңүз да. Анан мусулманбы, мусулман эмеспи, бүткүл биздин Кыргызстан өлкөсүгө болгон көз карашы мындай бир жакшы жака өзгөрсүн деген ой, максат да. Бул жерде мисалы ушул акелерибиз да мурда чогуу иштешкен, ушулар менен чогуу бир нанды бөлүп жеген, ушулар себептүү момундай Кыргызстанда сонун сонун машинелерди айдап жүрөт. Мисалы ушулар себептүү биз дагы ошо өзүбүздүн унаа сүйүүчүлөргө жакшы жакшы машинелерди алып бергенге мүмкүнчүлүк болуп атат. Анан ар ким эми баягы өзүбүздү өзүбүз сыйлап, аракетчил болуп, мээнеткеч болуп, мындай бири бирибизге болгон көз карашыбызды жакшы жакка өзгөртүп, өнүгөйлү, өсөйлү деген мындай максатыбыз болуш керек да. Кыска ойлуу болбой, мындай максаттарды бийик бийик коюп, ошол максатка аракет кылып, ушундай бир мээнеткеч болсок, биз деле, может, бул Корея өлкөсүнү озуп өтүп кетер чыгабыз. Анан биз ушундай кореецтерге аукцион коюп берип, бизден машинелер чыгып калса да. Биз ушундай кореецтерге аукцион коюп берип, биз барганда кореецтер дагы ушундай бизге болгон сый урматын каалайт элек баардыгыбыз. Азыр эми бул жакта балыктар менен таң калтырабыз. Балык болуп кетпең, шейх. Таза мөңгүнүн суусу да бул. Муздак. Жок, мөңгүнүн суусу да. Муну тунута албайсың, бул өзү таштан ташка урулуп урулуп. Муздак, э? Азанча түшүндүрүп айтып койсоңуз, колуң менен тийип койсоң, муздак. Мындай кичинекей кичинекей домиктер бар. Биякта дагы отурат. Биякта байкелерибиз отурат. А биз дагы 16-га киребиз. Муңа, муңа. Биздин салттарда. Ооба да. Бар, эме. Колго суу куйгула, колго. Мына. Колго суу куйгула. Бул кыргыздын салты менен таң калтырайлы бир. Туугандар. Азыр буюрса курсакты томпойтуп тойгуздук. Эми буюрса бул жерден кандай? Бул жерде деген бир жареный, бир баягы мангал менен бышырат. Ошондон заказ кылып, ошол балыктан дагы таттык. Сонун экен. Сөз жок. Келип туруңуздар. Названиясы кандай эле? Кашка суу форель экен. Кашка суу форель. Эми азыр бул жерден жакшы жакшы жерге барып сүрөткө түшөбүз, а, Күмүш аке? Э, чоң жигит. Күмүш брат, мынакей. Киргиз ошол жака. Кореяда менмин деген бизнесмендердин. А, машалла. Ана сайбада. Кубайкен немесин бир күн. Ассаламу алейкум, жалпы жамаат, туугандар. Бүгүн канча число? 20 август. Кореядан келген делегацияны бүгүн узатып кетирип атабыз, иншалла. Алла ыраазы болсун. Ийгиликтүү баары жыйынтыкталып, жакшы сонун программалар өтүп, жыйынтыктап атабыз буюрса. Туугандар, Мустанг боюнча обзор кылайлыбы, комментарийге жазып коюңуздар. Болбосо Кубайкен машинасын бир күн Бир кыйнайлы дока. кечке алып туруп, шаар ичинде бир жакшы сиздерге контент кылабыз эгер. Анан Кубайкенен дагы машина боюнча комментарий алабыз. Так, фотосессия. Эки адам, э? Сыртка отурасыздарбы? Нуркейз YouTube каналыга катталып, чайханаңыздар боюнча роликти көрүп, астыга комментарий жазып коюңуздар. Кайрадан айтып кой. Сырттагы тапчандар барбы? Сырттагы тапчандар. Четвертый тапчан бошпу? Мен азыр немени айдап келейин. Brother, я car сюда айдап келгенский. Окей, brother. You car in Korea? Окей. Так, азыр машинаны айдап келейли. Тетиге немеге Аларчага до конца киребиз. Ал жака кирип, жакшы сүрөттөрдү кылып, ал жакты дагы бир кооздугу менен суктандырып, анан ылдыйга карай түшөбүз, туугандар. Эх, карнивал, карнивал. Мустангты мактап, Карнивал айда да. Йо, бисмилла. Карачы, кенен бир басасың, от алат. Так, кондиционерди включать этебиз, обдувту включать этебиз. Так, дагы эмне кылабыз? Терезелер караңгылатылган, туугандар. Так, могу эмне кылып коюп таштаган? Могу кантип коюш? Могу жактан өтүп кетет окшойсуз. Могу карап коюңуздар, туугандар. Могу кандай болсун эми? Ошо барып туруп бир даңк эткизип бир түшсөң, тууган. Чыгып кетейин. А фит такси окшойт да, заказ күтүп атат окшойт. Өтүп кетейли, тууган, сураныч. Окей, thank you, thank you, brother, рахмат. Эми бияктан келаткан турбайбы. Так, азыр шлагбаумдан өтөбүз, саат до конца кетебиз, төрүнө чейин барабыз буюрса. How are you? Салам алейкум.